Мына бул учактын дөңгөлөктөрү жана тетиктери жүкташыган самолеттун бирине катылып өлкөгө алынып келинген. Жүктүн тиешелүү документтери жок. Аны Манас бажысынын аткезчиликке каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери УКМКнын кызматкерлери менен бирге кармаган. Азыркы маалда текшерүү иш-чаралары жүрүп атат. Ушул иш-чаралардын негизинде канча Кыргызстандын бюджетине зыян келтирилгени аныкталгандан кийин толук бүт бары прокуратурага материалдары өткөрүлүп берет. Жыл башынан бери Манас бажысында 156 бажы мыйзамдары боюнча укук бузуулар аныкталган. Андан мамлекетке келтирилген 11 миллион сомдон ашык зыяндын орду толугу менен толтурулду. Өлкөгө чет мамлекеттен авагаттамы менен ташылып келген жүктөрдүн бардыгы тең мына ушул жерге түшөт. Бул жер Кыргызстандагы жалгыз авиатерминал. Анын өткөрүү жөндөмдүүлүгү күнүнө 200 тоннага чейин жетет. Жүктү бажы тариздөөдөн өткөрүүгө 20-30 минута кетет. Ал эми мурда санариптештирүү жүргүзүлө электе, бул ишке 2 саатка чейин коротулчу. Ал эми учак конгондон баштап жүктү алып чыгып кетүүгө чейин 4 саат кетет. Манас бажысынан былтыр казынага 4 миллиард 641 миллион сом түшкөн. Быйыл 3 айда 1 миллиард 202 миллион сом жыйналды. Бул өткөн жылдын тиешелүү мезгилине караганда көп. Январь айына 270 миллион сом каражат план коюлган. Манас бажысы январь айды 270 миллион сом 223 миллион сомго аткарылды. Февраль айына 350 миллион сом каражат план коюлган. Манас бажысы 454 миллион сом каражат түшүрдү, бул 129% аткарылды. Март айынын алсак 450 миллион сом коюлган. Бүгүнкү күн алганда 558 миллион сом каражат чогултулду. 124% көбүрөөк аткарылды. Бажы кызматы былтыр 74 миллиард 300 миллион сом акча чогулткан. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 27 миллиардка көп. Быйыл бажычылар 94,6 миллиард сом жыйнашы керек. Алгачкы 3 айдын жыйынтыгы жаман эмес. Январдын 1-ден баштап 30 мартка чейин бажы кызматы боюнча түшүмдөрдүн 20 миллиард 349 миллионду чогултуп атат. Бул болсо былтыркы ушул күнгө салыштырмалуу 6 миллиард 161 миллионго көп болуп атат. Же болбосо өсүү темпи 143,4%га өсүү болуш болот. Салык жана бажы төлөмдөрүнүн көбүрөөк жыйналышы калктын жашоосуна түздөн-түз таасир этүүдө. Маселен, өткөн жылы интернат жатак үйлөрүндөгү майып жана улгайган жарандардын тамак ашына бөлүнгөн каражат көбөйтүлдү. 2021 жылы 79,5 миллион болсо, былтыр бул сумма 166 миллион 938 миң сомду түздү. Мындан сырткары жөлөк пулдарда сезилэрлик жогорулатылды. 2022 жылы жөлөк пулдары 100%дан 200%га чейин көбөйдү. Баткен облусуна өзгөчө статус берилгенине байланыштуу чек арада жайгашкан аскамсыз үй бүлөлөрдүн балдарына 2400 сомдон берилип жатат. Айтсак, аз камсыз болгон үй бүлөгө 2021 жылы 3 миллиард 804 миллион 325 миң сом көмөк берилсе, 2022 жылы 4 миллиард 879 миллион 681 миң сом бөлүнгөн. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга берилүүчү төлөмдөр, бала кезинен майыптыгы барларга мурда 4 миң сом төлөнсө, 2022 жылдан баштап 8 миң сомго жогорулаган. Майыптын категориясына жараша төлөмдөр 100%дан 200%га чейин кошулду. Ал эми ата-энесинен ажыраган балдарга берилүүчү төлөмдөр 2022 жылдан тарта жарым жетим балдардыкы 1000 сомдон 3000 сомго, томолой жетим балдардыкы 2000 сомдон 6000 сомго көтөрүлдү. Персоналдык ассистент, башкача айтканда дайыма бирөөнүн кароосуна муктаж болгон, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды караган камкорчуга мурда 4000 сом төлөнсө, 2022 жылдан тарта 6300 сомго жогорулады. Мындан сырткары аз камсыз үй бүлөлөрдү жакырчылыктан чыгарууга 292 миллион сом бөлүндү. Президенттин демилгеси менен былтыр 2800 кожолукка 100 миң сомдон берилди. Алар бул каражатка чакан ишкерлик баштап киреше табууда. Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылынын тургуну Касиет Максуталиева тигүүчүлүк менен алектенип жатат. Ал мамлекет берген 100 миң сомго тигүү машиналарын сатып алган. Кудайга шүгүр, ушул кройлорду тигип айына 12 миң, ошо 15 миңге чейин табып атам. Садырнарга жеичке рахмат. Ушундай
бизге түзүп бергенине, 100 000 сомдон бергенине рахмат. Ошол азыр 3 машинка алып тигип атабыз, буйурса. 100 000 сомдон таратуу менен былтыр 15 000ден ашуун адам оор турмуштук кырдаалдан чыккан. Бул көрсөткүчтү көбөйтүүгө аракет көрүлүүдө. Быйыл кайтарымсыз негизде 10 000 үй бүлөгө 100 000ден бөлүнүп берилет. Анткени быйыл бюджеттин кирешеси былтыркыдан көбүрөөк болот. Казынаны бажычылар 94.6 миллиард, салык кызматы 247.6 миллиард сом менен толтуруу пландалган. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.